Саламатсыздарбы, айымдар жана мырзалар, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Мынакей, бүгүнкү күнгө жеткирип отурган, бүтүндөй мынакей дүйнө элинин намысын коргогон Манас районунун Бала Сары айылынын тургуну, грек рим күрөшү боюнча дүйнөнүн чемпиону Жоламан Шаршенбеков менен жолугушууга келип отурган жалпы меймандар, бүгүнкү күнгө жеткирип аткан жолугушуу кечени уюштуруп жаткан жалпыңыздар, жүзмө жүз көрүшүп турганга жараткан Аллахыма чексиз мактоолуу жана чексиз шүгүрлөрдү кылалы. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттары болсун. Талас облусу Манас районунун Бала Сары айылынын кулуну, Манас районунун ардактуу атоолу, грек рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын төрт жолку, дүйнөнүн эки жолку чемпиону, эки жолку күмүш медалынын ээси, Азиянын үч жолку чемпиону жана эки жолку күмүш байгенин ээси, Азия оюндарынын жеңүүчүсү Жоламан Шаршенбеков менен жолугушуу кечесине кош келдиңиздер. Чоң рахмат. Анда эмесе, бүгүнкү кеченин, жолугушуу кеченин куттуктоо сөзүн Манас райондук мамлекеттик администрация башчысы Аким Жээнбеков Досмамат Аматовичке жана ошондой эле Жоламан Шаршенбековдун чоң атасы Шаршенбек чоң атабызды чакыралы. Семетей айылдык кеңешинин төрагасы Жапаркулов Турусбек Валдидаевичке, Семетей айыл өкмөтүнүн башчысы Рыскулов Кубанычбек Рахыновичке, Кыргызстан айыл өкмөт башчысы Дүйшөбаев Мукталы Бошкоевичке, Үч Коргон айыл өкмөтүнүн башчысы Акимбаев Алмазбек Абдижалиловичке берилмекчи. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас районунун тургундары! Бүгүн ушул Манас районунун борборунда жакшынакай маанайда майрам тосуп атабыз. Майрамдын күнөөкөрү болуп Париж Олимпиадасынын жеңүүчүсү, коло медалынын ээси, дүйнө чемпиону, Азия чемпиону, чемпиондордун чемпиону Жоламан Шаршенбеков менен жолугушуп атабыз. Жоламан бул тарых, Жоламан бүгүн тарыхты жараткан жигит. Элде сөз бар: эр жигит элин багат, эр жигит элин коргойт, эр жигит элин даңктайт деп. Бүгүнкү күндө Жоламан инибиз кыргыз элин даңктап, дүйнөлүк аренага чыгарып жатат. Биз сени менен дайыма сыймыктанабыз, урматтайбыз. Дайыма ушундай биздин кыргыз элин даңктап жүрө берген. Бул жеңишке Жоламан жөн эле жетип калган жери жок. Бунун артында күнкү, түнкү эмгек, чоң эмгек, аракет, анан өзүнүн да кызыгы койгон максаты коюлган, ошого жетүү үчүн ушундай ийгиликтерди жаратып жатат. Сени Манас эли сүйөт, ардактайт, урматтайт, дайыма күтөт и сенен жакшы ийгиликтерди жаратат деп ойлойт. Ийгиликтер сага, азаматсың, Жоламан. Урматтуу Манас районунун жана Семетей айылынын тургундары, мына бүгүн биздин айылда аябай эсте каларлык күндөр болуп атат. Эми мага чейин баары айтып кетти. Бул Жоламан жөнүндө айтсак, чын эле өзгөчө мына азыркы артыбызда турган зданияда именно олимпиада болуп атканда, Жоламан, сен үчүн ушул жерде отуруп, баарыбыз ушул жерде отуруп, чоң экранда коюп, ушул жерде аябай бир эме болдук эле, сыймыктанып. Анткени бүт дүйнө жүзүнө сен ушу биздин ушу чакан Семетей айылдын атын да чыгардың. Бул биз үчүн аябай сыймык. Ийгилик каалайбыз сага. Ушинтип айылыңды, элиңди атын чыгарып жүрө бер. Кийинки сөздү астыңыздарда белгилүү спортчу, тактап айтып кетсек, эрежеси эр мушташынын ММА түрү боюнча спорт чебези, Семетей айылдык кеңешинин төрагасы Жапаркулов Турусбек мырзада. Кол чаап коелук, баракелде. Ассалому алейкум, Урматтуу Манас районунун тургундары, баарыбыздын майрамыбыз менен! Бүгүнкү күн бул биз үчүн да майрам десек болот. Мына ушул Жоламан, чемпион болуп келишиң менен. Бул сен биз үчүн ар дайым чемпионсуң и чемпион болуп жүргөнсүң. Анан ушунча жаштар карап отурат. Кудай буюрса, баягы аккан арыктан суу агат дегендей, сендей чемпиондор да артыңан чыгат деген үмүттөбүз. Ушундай жаштар сени мындайча кумир тутуп, дагы чемпиондор чыгат деген ойдобуз. Бул убакка чейин дагы районубуздан жакшы спортсмендер чыккан и мындан кийин да чыгат деген ойдобуз. Анан Кудай буюрса, кийинки олимпиадада чемпион болуп келет деген ойдобуз, үмүтүбүз зор, ишенебиз сага чемпион болуп келериңе. Анан урматтуу бүгүнкү катышуучулар, райондун айыл өкмөтү менен айылдык кеңештин депутаттары менен кеңешип, айыл өкмөтүнүн атынан, айылдык кеңештин атынан бир аргымак мингизсек дегенбиз. Уруксат болсо, ошону мингизип коелук. Рахмат. Кол чабуулар болсун, мынакей, колдоп туралы. Семетей айылдык кеңешинин төрагасына жана ошондой эле Семетей айыл өкмөт башчысы Рыскулов Кубанычбек Рахунович агабыз жана ошондой эле Жапаркулов Турусбектердин атынан аргымак Жоламан Шаршенбековго колдор болсо. Баракелде, дүйнөнүн чемпиону, жаштарга үлгү боло турган мырза Жоламан, келе кой, мындайынан басып койчу, мындайынан ары айланып, бери айланып, эл көрсүн. Жакшылап кол чабалы. Ай, баракелде! Жоламан, байкадыңбы, көк кашка өзүңдөй тойлоп турган, узакка чапса тердебей турган, кыскасы, алдыга чабып ура турган аргымак кут болсун деп бир кол чаап коелу. Үстүнө чапан, башына кыргыздан улуттук калпака. Урматтуу Манас районунун тургундары, урматтуу коноктор, мынакей бүгүн ушу борбордук аянтка Манас районунун жакшынакай бир жышан болуп атат. Себеп дегенде, мунун күнөөкөрү Жоламан инибиз. Жоламан инибиз менен айтып өтсөк, энди көп нерселерге токтолушубуз керек. Себеп дегенде, Жоламан, сен бир эле Баласарын эмес, бир эле Манас району эмес, сиз Кыргыз Республикасынын желегин көтөргөн инимсиз. Сизге биз кааларыбыз ар дайым ден соолук, багы аккан арыктан суу агат дегендей болуп, мына сиздин чоң атаңыз балбан. Андан кийин өзүң атаң да балбан. Мынакей жакшынакай болуп, ошо ийгиликтерге жетишип атсыңыздар. Бул ийгилик менен сиз токтоп калбаңыз. Ар дайым буюрса, эмки олимпиадада алтынды жаңыртып, жакшынакай ушу баарыбыз түгөл жашындай куттук айтып, жакшынакай бир ийгиликтерге жетишкенге мен тилектешмин. Жоламан, ар дайым ушу мынакей мен Кыргызстан айыл өкмөтүнүн элинин атынан, Кыргызстан айылдык кеңешинин депутаттарынын атынан биргелешип, татынакай бир кичине белегибиз бар эле, ушуну тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Рахмат сага, ийгилик. Кыргызстан айыл өкмөт башчысы. Ыраазычылык кат. Париж олимпиадасынын катышуучусу, грек рим күрөшү боюнча кодо медалдын ээси Шаршенбеков Жоламан Назарбекович Кыргызстан айыл өкмөтүнүн ыраазычылык баракчасы менен сыйланат. Анан кичине бир акчалай белегибиз бар эле, ушуну мен ойлоп турам, ушу чоң атасына тапшырып койсок, ушу чоң атасынын ар дайым ушунун батасы менен жалаң ийгиликтерге жетип атат да. Ийгилик баарыңыздарга, рахмат. Кийинки сөздү Үч Коргон айыл өкмөт башчысы Акимбаев Алмазбек Абдижалиловичке берилмекчи. Саламатсыздарбы, бүгүнкү коноктор. Ушул бүгүн биздин районубузда чоң майрам болуп атат. Ушул майрамдын күнөөкөрү ушу олимпиада оюндарынын жеңүүчүсү Жоламан Шаршенбековдун атынан болуп атат. Ушу Жоламан, сизге сага кааларыбыз, буюрса, бул утуштарың чек болбосун. Буюрса, кийинки олимпиадалык оюндарда алтын медалдын ээси бол дейбиз. Ошентип, мен сизди Үч Коргон айыл өкмөтүнүн атынан, Үч Коргон айылдык кеңешинин атынан жана өзүмдүн атымдан куттуктап кетмей уруксат этиңиздер. Анан биздин да кичине белектерибиз бар да, тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Баракелде, кабыл алабыз. Бүтүндөй жумура журтубуз күбө, бүгүн өзгөчө Манас районунун тургундары Жоламан Шаршенбековду шашылуу менен көргөнгө жетип келип отурган жалпы кыргыз элибиздин көзүнчө Үч Коргон айыл өкмөт башчысы Акимбаев Алмазбек агабыздын атынан жана ошондой эле айыл өкмөтүнүн атынан өзгөчө сыйлыктар. Кичине биздин да конвертибиз бар да, Муктал аке айткандай, биз да чоң атасына тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Ай, баракелде, мынакей, ийгиликти Жоламан жаратса, батасын чоң атасы менен аркасы менен ийгиликке жетип отурганын баардыгыбыздарга маалым. 23-жайкы Париж олимпиадасынын жеңүүчүсү Шаршенбеков Жоламан Назарбекович 100 000 сомдук сертификат менен сыйланат. Кол чабуулар болсун, баракелде. Биз областта район жетекчилери баардыгы областтык деңгээлде куттуктаганбыз, ал жерде куттуктоо сөзүбүздү айтканбыз аксакалга, атасына, өзүнө. Бүгүн да ушундай сыйлыкты силердин алдыңарда тапшырып коелу дедик. Туура түшүнөсүңөр, туура кабыл аласыңар деген ойдомун. Ийгилик, Жоламан, сага. Рахмат. Кийинки сөздү чоң атабызга берели. Мынакей, дал ушул Шаршенбек чоң атабыз астыңыздарда, кабыл алып коюңуздар. Урматтуу эл журт, мен силерге абдан ыраазымын. Бул көпчүлүк кыргыз элинин үмүтү коло эмес болчу, баары каалаган алтын болчу. Эми Кудайдын буйругу экен, коло болуп калды. Бул да жакшы. Бул эми менин бала, бул мээнет, эмгек менен келет. Ошол эмгегин сал жетпей калды. Эми Кудайдын буйруганы да, Кудайдын буйруганын эч ким каршы тура албайт. Анан эмкиде олимпиада аман болсо, аракет кылат баарыбыз, ушунун тилейбиз алтын алышына. Мен каалап кетерим баарыңерге, ошол кыргыз элине жана ушу биздин Манас районунун элине чоң ыраазымын колдогонуңар үчүн. Рахмат, көп жашагыла. Ата, бир бата берип коюңуз эми. Канакей, атабыздын батасын алып калалы. Оомин. Оомин. Бул эмгектин баары бул мээнет менен келет. Ушу силерге колдогонуңарга, ушу эл журтка Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин. Баарыңа кааларым ден соолук. Оомин. Оомин. Айтканыңыз келсин, келди. Рахмат. Анан кийинки сөздү, мынакей, өзүңүздөргө маалым болгондой, тактап айтып кеттим, канча жолку чемпион экен, баса белгилеп айтып кеттим, ташка тамга баскандай, астыңыздарга дүйнөнүн чемпиону Жоламан Шаршенбековду тосуп алыңыздар, баракелде. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас районунун тургундары, баарыңыздарды ушинтип жылуу тосуп алганыңыздарга биринчиден терең ыраазычылык, чоң рахматымды айткым келет. Кудайым буюрса, баардыгыңыздардын ушу үмүтүңүздөрдү актайм деп, Кудайым буюрса, убада берем. Кудайым буюрса, ошо олимпиадага талыкпай эмгектенип, 2028, Кудайым буюрса, олимпиада оюндарынан алтын байге алып келем деген чоң үмүттөмүн. Биринчиден, бул жакта отурган аксакалдарыбызга терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Анткени булардын батасы менен биз ушундай бийиктиктерди багынып жүрсөк десек болот. Сиздерге терең ыраазычылык. Кайда болбоюн, качан утуп келбейин, ушундай ийгиликтеримди чогуу тең бөлүшүп, ушундай кылып жылуу ар дайым тосуп аласыздар. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Жана ушул жерде бизди Бала Саруу айылынын тургундарына, ушу акелериме, инилериме, досторума терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Анткени кайда болбосун мени менен чогуу сүйүнүп, аэропортторго постоянно барып тосуп алып, ушундай айылга келсем жылуу тосуп алып, бул жака дагы көзүңүздөр көргөндөй коштоп келди. Силерге дагы терең ыраазычылык, акелер, чоң рахмат баарыңыздарга. Баракелде, азаматсың, Жоламан, керек колду кармап коеюн. Кут болсун медалың, буюрса. 2022-жылы биринчи жолу Бала Саруудан көрүшкөнбүз. Андан кийинки быйылкы жылдын эсебинен 2024-жылдан экинчи жолу жолугушуп атабыз, буюрса. Өзгөчө маанай болсун, жакыныраак туруп бир чогуу сүрөткө түшүп коеюк, канакей, келиңиздер. Анда эмесе кийинки сөздү Бала Сары айылынын тургуну Ниязалиев Манатбек агабызды кол чаап тосуп алалы, баракелде. Көңүлдүү маанай болсун, жагымдуу куттуктоолорду кабыл алалы. Саламатсыздар, урматтуу Манас районунун тургундары. Жоламан палени. Баарыбыз күбөбүз. Жакында эле мына алты спортсменибиз Париж олимпиадасынан чемпион болуп келишти. Кыргыз эли кандай, президентибиз баш болуп кандай тосту. Кечээ жакында областта чоң салтанат менен область эли тосту. Мына бүгүн Манас районунда болуп атат. Жоламандын жеңиши кыргыз элинин жеңиши, областтын жеңиши, анын ичинен Манас районунун жеңиши. Жеңишиңер менен куттуктайм баарыңарды. Шаалар болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Анда эмесе бүгүнкү жолугушуу кечебизди жыйынтыктарда басыңыздарга мынакей улуу аталардан ак батасын ала жүрсөң, батасы кабыл болот дечү эле, мынакей астыңыздарда Такеев Курманбек атабызга сөз кезегин узатып, ак батабыз менен жыйынтыктайлы. Күбө болуп коелу, келип коюңуз, баракелде. Ассалому алейкум, Манас районунун калкы. Мына бүгүн Жоламан инибиз ушул жерге келип, биздин астыбызда биз менен жолугушуп турат. Жоламан, сага ийгилик каалайм. Мындан да нары жакшы-жакшы тилекте болуп сен менен биргебиз. Манас району сен менен сыймыктанат. Манас району эмес, Талас облусу, Талас облусу эмес, Кыргызстан сыймыктанат. Энди бата берердин астында бата берели баарыбыз, жашыбыз да карыбыз. О Аллахым, Жоламанга берели бата, биздин кулун. Мына бүгүн греко-рим күрөшү менен дүйнөгө маалым болду, таңаза болду. Кыргыз элин таанытты, кыргыз желегин көтөрдү. Алла күч берсин бул балабызга. О Аллахым, бул балабыздын келечегин кең кыла көр. Эч нерседен кем болбосун. Кудайым өзү колдосун, ишин оңдосун. О Аллахым, Жоламандай спорт чеберлери көбөйсүн. Амин. Эмки дүйнөлүк Америкадагы күрөштө Жоламан инибиз, Кудай буюрса, биринчинин ээси бол, алтын медалдын теңи бол. Аллахым сени колдосун, Аллахым сени колдосун. Амин. Аллахым сага ак жолукчан бере көр. Ак ай чүрөктөй сулууду, каныкейдей акылдууду, курман жаткадай ишмер. Элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун. Ак жол Жоламан сага. Rabbena ate fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben rahmatika. Amin. Анда эмесе жалпы окуучу балдарды Жоламан Шаршенбеков менен биргеликте мынакей ушул имараттын аркасында балдардын спорт мектеби бар. Ошол жака барып Жоламан менен биргеликте сүрөткө түшүп, Жоламандын жакшы-жакшы ыкмаларын үйрөнүп алганга мүмкүнчүлүк. Анда спорт сарайдан.